Şimdi bir çoğun sıyık açıp, şimdi talağa çıkan ahallerde talağa çıkar ve üyde oturup akça tapsa degen armanım var da. Birlikte elde oyluğun yaşlar kese özgür etti öyleyim. Hazır Kırgızstan'da işteyin degen yaşlar köp. Күндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав, саламатсыздарбы. Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Орусия менен Казакстандын чек арасына топтолгон кыргызстандыктардын саны 3000'den ашты. Бишкек шаарынын мэриясы блогер Варламовдун сын пикирлерине жооп кайтарды. Бириккен Араб Эмираттарынын Дубай шаарында 21 жаштагы кыргызстандык жигит өзүнүн жетекчисин өлтүрүүгө шектелүүдө. Орусия менен Казакстандын чек арасында топтолгон жана Орусиянын аймактарынан чек араны көздөй бараткан кыргызстандыктар баштапкы маалымат боюнча 3300'гө жетти. Бул тууралуу Азаттыкка Кыргызстандын Орусиядагы элчиси Аликбек Жекшенколов билдирди. Элчинин эсебинде ара жолдо калгандар Оренбург жана Самара облустарында жана Башкыртстан Республикасынын аймагында топтолгон. Сүйлөшүп жатабыз, чек ара качан ачылары жөнүндө Казакстан жооп бере элек, деди Жекшенколов. Топтолуп турган эл күн сайын кыргыз бийлигине кайрылып, маселени чечүүнү өтүнүп жатышат. Элди кыйнап бүттүңөр, бул жакта ооруган адамдар дагы бар. Талаада жатканыбызга 20 күн болду. Акыркысы 26-сында кетишти. Биз жетишпей калдык. Жатабыз бул жерде, деди кайрылган мигранттардын бири. Коронавирус пандемиясына байланыштуу жабылган чек арасын Казакстан ача элек. Блогер Илья Варламовдун Бишкек шаары жөнүндө видео отчётун шаардык бийлик өкүлдөрү кандай кабыл алгандыгын мэрдин кеңешчиси Гүл Алмамбетова жергиликтүү басылмалардын бирине айтып берди. Бишкекти көрүп, ал жөнүндө айткан коноктун пикирине муниципалитеттегилер таарынышпайт деп эсептейт Алмамбетова. Илья Варламов 2010 жылы Бишкек шаары урандыга айланганда келген. Өзү билими боюнча коомдук имараттардын архитектору жана кайда гана барбасын постсоветтик мейкиндикте сакталып кала турган жыргалчылыктарды издейт. Бишкекте ал бардык нерсени көрүү үчүн өтө кыска убакыт гана жүрдү, деди шаар башчысынын кеңешчиси. Илья Варламовтан чыккан терс көрүнүш толугу менен нормалдуу нерсе. Бул анын наны. Эгерде негатив жазбаса, башка шаарга чакыруу ала албайт, деп белгилейт Гүл Алмамбетова. Эске салсак, орусиялык журналист Бишкекке 2 сентябрда келген. Ал дароо Борбор калаадагы сапатсыз жолдорго көңүл бурган. Илья Варламов Бишкек шаарынын бийлиги адамдарды ушунчалык жактырбайт. Алар шаарды бир чоң жарнакка айлантып, жолдорду талкалап салышкан деп эсептейт. Бириккен Араб Эмираттарынын Дубай шаарында 21 жаштагы кыргызстандык жигит өзүнүн жетекчисин өлтүрүүгө шектелүүдө. Бул тууралуу Gulf News басылмасы жазды. Кыргызстандык жигит Аль-Квоз кварталындагы гаражда иштечү. Ал ушул жылдын июнь айында Кыргызстанга кайтмакчы болгон, бирок жетекчилик уруксаат бербей койгон. Мындан улам экөөнүн ортосунда чыр чыккан. Жетекчи кыргызстандык жигитти жумуштан бошотуп, иш ордунан кетүүнү талап кылган. Айыпталуучунун өзүнүн айтымында ал кесиптештери кеткенче күтүп, андан кийин эшикти бекитип, бычакталып жетекчисин кекиртегинен кескен. Жабырлануучунун дагы деле дем алып жатканын көрүп, бетин балка менен жанчып салган. Медициналык экспертиза маркумдун башына 6 жолу сокку урулуп, бети 13 жерден кесилгендигин аныктаган. Канжалаган жансыз денени 20 мүнөткө дүкөнгө барып келген башка жумушчулар табышкан. Кылмышка шектүү Дубайдагы Кыргызстандын консулдугунун жанында камакка алынган. Ал атайылап киши өлтүргөн деп айыпталууда. 17 сентябрдан тарта карызы бар батирлердин жарыгын өчүрө баштайт. Бул тууралуу түндүк электр ишканасынан билдиришти. Маалым болгондой, жарандар карызынан кутулгандан кийин кайра жарык берилет. Ыңгайсыздыктан жана жарыкты коштурууда ашыкча чыгымдан оолак болуу үчүн эсептерди убагында төлөөгө чакырабыз, деп айтылат маалыматта. Жарык үчүн төлөмдөрдү Кыргыз почтасынан жана терминалдардан аткарууга болот. Кыргыз эл артисти, обончу жана композитор Калыйбек Тагаев 80 жаш курагында оорудан улам дүйнөдөн кайтты. Бул тууралуу маркумдун жакындары Азаттыкка билдиришти.
Ulu kompozitordun sögü 18 sentyabr günü Bişkek'te alarça görüstönünü koylat. Kalıybek Tağayev Atbaşır rayonunun Birlik ayılında 1940 yılı 14 aprelde tuğulgan. Obonçu kompozitor jaratkan 120'dan aşık obondun göpçülügü jarım kılımdan aşık uakıttan beri el oğuzunan tüşpöy ırdalıp gelet. Göpçülügü eldi ırga aylanıp ketken. Markumdun 60'a jakın obondoru Kırgız Radyosu'nun altın kazınasına jazılıp kalgan. 1992 yılı Kırgız Respublikası'nın emgek sinirgen artisti, 1997 yılı Kırgız Respublikası'nın el artisti naamdarı berilgen. O Rusyalı kalıpar uçu jana şovmen Artur Cvetkov Asol Moldokhmatova'a karşı doo arız menen Moskva şaarındagı sottordun birine kayrıldı. Bul tuuralu al özünün Instagram barakçasına jazdı. Bir ay murun Kırgızstan'dan jaran eki öbüzdün ortobuzda bolgon kırdaalga dağı bir jolu kaytıp kelgim kelet. Azır ortobuzdagı çırçatak jöngö salındı, kol alıştık. Бирок тынчтык жолу менен чечилгени айрымдарына туура келген эмес окшойт. Тактап айтканда, коомдук ишмер Асол жаңжалга башкача өнүгүү берүүнү чечти. Кырдаалды мындан ары козутпоо үчүн биз москвалык юристтер тобу менен биргеликте шаардык соттордун бирине доо арыз бердик деп жазган Артур Цветков. Буга чейин Цветков Молдокматовадан моралдык чыгым үчүн 1 миллион доллар талап кылаарын билдирген. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы диний ишмерлерге парламенттик шайлоонун үгүт иштерине аралашпаш керек экендигин эскертип жатат. Анын негизинде облустардын казылары райондордо жолугушууларды уюштуруп, имамдарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Буга чейин интернетке айрым партиялардын эл менен жолугушууларында молдолордагы катышкандыгы тартылган видеолор чыккан. Кыргызстандын шайлоо мыйзамдары шайлоонун үгүт иштеринин диний жайларда өткөрүлүшүнө тыюу салат. Конституциянын 7-беренесине ылайык дин жана бардык ысымдар мамлекеттен ажыратылган. Жогорку кеңештин 7-чакырылышына депутаттарды шайлоо 4-октябрда өтөт. Парламенттеги 120 орунга 16 саясий партия атсалышууда. Үгүт иштери 4-сентябрда башталган. Ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.